Эмне үчүн коёндун эрди жырык? Бир курдай жолборс узун кулак коёнду жегиси келип кууп жөнөйт. Жолборс карып, көзү да начарлап калган экен. Коён качып келатып, зоокага жеткенде бир жагына шарт этип буйтап кетет. Күү менен келаткан жолборс токтоно албай аскадан учуп түшөт. Коён эңкейип караса, жолборс зооканын орчук-борчук таштарына тийип, денеси жанчылып, өлүп жатканын көрөт. Коён андан ары баратып, жолдон аңчыны көз чалат. Жонуна түлкүнүн 3-4 терисин көтөрүп алыптыр. Мерген алаң көзгө мылтыгын мээлеп калат. Анда коён: "Мени атып эмне аласың? Тетиги жерде зоокадан учуп жолборс өлүп жатат. Тезирээк жетип терисин сыйрып ал", дейт. Аңчы көтөрүп жүрбөйүн деп, терилерин жолго таштай салып, жолборстун терисин алганы коён айткан жака жөнөдү. Өзүн аттырбай мергенди алдап койгонуна сүйүнүп, узун кулак, алаң көз андан ары баратса, кой жайып жүргөн койчуну көрүп: "Эй, койлуубай, тетиги жолдо 3-4 түлкүнүн териси жатат. Оозуңду ачып бу жерге отурбай тезирээк барып, өзүңө тумак, аялыңа тон тиктирбейсиңби?" деди. Койлорун ээн таштап, койчу түлкүнүн терилерин алганы жүгүрүп кетти. Узун кулак алаң көз кыңылдап-ырдап андан ары баратып, алдынан чыга калган бөрү менен сүзүшө кала жаздайт. "О, кадырлуум", деди коёндун денеси калтырап. "Тиякта койчусу жок койлор ээн калды. Тезирээк барсаң, өзүңдүн балдарыңдын да кардын тойгузасың. Жөнө." Карышкыр жүгүрүп имерилиштен өтүп көрүнбөй калды. Ошол кезде алаң көздүн үстүнөн карга учуп баратыптыр. "Эй, Таекебай, ары бери салпакта уча бербей. Карышкырдын майда бөлтүрүктөрү энеси жок жалгыз калышты. Ошондон бирди илип алып жесең боло", деп кыйкырды коён. Узун кулак секирип андан ары баратса, жолунда боз үй туруптур. Ичине башпакса кемпир бар экен, ии кийирип отурган. "Чоң эне, карга уясынан учуп кетти. Барып уясын бузуп ал, от тамызгы кыласың", деди. Айтса айтпаса төгүнбү деп кемпир ордунан туруп, бактагы карганын уясына жөнөдү. Тентек коён жөн турабы, шамалга жетип барып: "Эй, тетиги жакта жүн чачылып жатат. Ары бери учуруп ойнобойсуңбу?" деди. Эргип турган шамал үйүлүп жаткан жүндү туш-тушка учуруп жөнөдү. Узун кулак болсо дөңгө чыгып алып төмөн жакты караса, ал жактын кый-сыпыры түшүп жаткан экен. Кемпир бактан эптеп тырмышып түшүп, жүнүн чогулта албай кубалап жүрөт. Анын ары жагында коң карга карышкырдын бир бөлтүрүгүн илип баратыптыр. Карышкыр коозуну бөктөрүп алып, карганы кууп ал келатат. Карышкырдын артынан түлкүнүн терилерин көтөрүп, колундагы таякты булгалап, айкай салып койчу келатат. Эң артта мергенчи келатат, жолборстун терисин сүйрөп. Бири айкырып, бири улуп, бири каркылдап, дагы бири үрүп, бири ышкырып: "Айтор чак-чалекей будуң чаң." Коён болсо өзүнүн кылыгына боорун тырмап күлүп, жерде оонап жатат. Күлө берип, үстүңкү эрине күч келип, жырылып кетти. Ошондон бери коёндор мурдун былкылдатып, үстүңкү эрдин жырыйткан тейде жүгүрүп калышкан экен.